Манасты билген, тамырын билген эл. Манасты сүйгөн, намысын сүйгөн эл. Улуу мурас жүрөгүңдө жашаса, кыргыз эли түбөлүктүү бир чоң эл. Саламатсыздарбы, ардактуу көрүүчүлөр, теле жамааты жана «Манас мурасы» теле долбоорунун күйөрмандары! Мына, «Манас мурасы», албетте, кыргыз элинин тирүү энциклопедиясы, үрп адатыбыздын күзгүсү. Бүгүн ушул ыйык мураска баш ийип, Чек орто мектебинин кыргыз тил жана адаят мугалими Галбаева Батма Токтобаевна жана 7-В класстын окуучусу Абдимиталипова Альбина келип, бүгүн ушул улуттун руханий баалуулугун даңазалоого келип салым кошуп отурганыбызга абдан чын дилимден кубанып отурам. Манасты билген бул тамыры терең, келечеги бек эл. Манас бул кыргыз руху, тарыхы, жүрөгү. Манас биздин эң чоң максатыбыз ушул улуу мурасты жибин үзбөй жаш муундарга жеткирүү, жаш муундардын жүрөгүнө жеткире билишибиз керек. Албетте, Манас бул мурасы кыргыз элинин кылымдарды басып келип, мына бүгүнкү күндө дагы элимдин уучун бошотпой, мына келе жаткан улуу казына. Манасчынын деми бул бабалардын деми, манасчынын сөзү бул элимдин намысы. Анда эмесе мен азыр кезекти 7-В класстын окуучусу, Чек орто мектебинен келген Абдимиталипова Альбина окуучума берейин. Талантына көңүл буруңуздар. Саламатсыздарбы! Мен сиздерге азыр Көкөтөйдүн ашынан үзүндү айтып берейин. Кызыл кыяң кезеңден кымбатың Манас кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп, кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Эр Манастап чоо тартып, 40 чору кирип барганда, аллаң кошо ордунан турбаганын карачы. Арыстан Манас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондон акырын сүйлөп бек таштайт: алдаңай көлүн окчуңа деп баштайт. Көкөтөйдүн кызыгаш көргөнү келген экенбиз, таланып кара кытайга Манас өлгөнү келген экенбиз. Кара кытай манжулар этти талап көпүрдү, чабамын дейт журтуңду, өзүңдү байлап алат дей Манас. Алдың азап күн башкаңа салат дей Манас. Анда эмесе экинчи манасым «Атпай кыргыз элинде». Эй, атпай кыргыз элинде, окса дагы белинде, калбыр өпкө жез канат, желден көлүк минген ат, кызыл кыргак колунда, кармашканы жолунда, кийгендери кандагай, кыймылдары шамдагай, шалтырган келсе байланган, жоо жарагы шайланган, касташкан калың жоо болсо, кара барчын айланган, балдары баатыр кыргыздын өрдөң үйүн оңдошкон, көчмөнү тоосун камдашкан, келер курт чачмак кең сору, келини сонун кыргыздын, кызылдан кийген өрмөнү, кыркалай таккан түймөнү, жаш кайыңдай буралып, тарчылыктай саналган, кураштап чачын тарашкан, кыздары сонун кыргыздын, белдемчесин байлаган, кыңкылдаган балдарга кымыз менен сүт берип, кыңырылып байланган, кемпири сонун кыргыздын, кемпири сонун кыргыздын, нарктуу сөздү так айткан, акыйкат кебин шарайткан, батасы журтту байыткан, баарын билген тарыхтан, карысы сонун кыргыздын, келегей тептеги жери жакшы кыргыздын, өзөгүн берген өздесе, ошол эле гана жакшы кыргыздын. Анда эмесе 40 чорого арналган манас. Эй, ат семирип болдуң, аламды бузган көй. Башка чогулушуп 40 болду, тонсуз келген чорого жакасын алтын жеңи жез, кош бадана торгой көз, тон кийгизди зор Манас. Тонсуз келген чорого кара байыр казанат, калбыр өпкө жез канат, камыш кулак сом туяк, ат мингизди зор Манас. Алсыз келген чорого адырда жылкың ара баш, аргымак буудан аралашат, мингизиң зор Манас. Бойдок келген чорого оймок ооз, бото көз, жазык маңдай, калем каш, кумурска бел, тасма бой, суксур боюн, кундуз чач, сулуулугун айтпай кой. Кылтылдаган сулуудан алып бердиң, зор Манас. Үйсүз келген чорого кырмызы менен чырмактан, уук менен кереге, 18 түрлүү сырдаткан, 12 канат ак сарай, салтанатың бир далай ордо берди зор Манас. Айкөл Манас барында ороп этек ырдатып, чатыраш ойноп тансады, көк сүлөөсүң бир түрүн ыргап жатып калышты. Көңүлдөрүң өшүп, мына ошондо кыргыздар ошо жыргап жатып калыштыңар. Азаматсың, кызым, өнөрүң өркүндөй берсин. Мына бул улуу мурас бүгүн өткөндүк эле эмес, бүгүнкү, эртеңки келечегибиздин жарыгы. Улуу мурасты биз жаш муундарга аздектеп таза өткөрүү мугалимдик парзыбыз. Бүгүн ушундан бүгүн мына улуу мурас бул түбөлүктүү, Манасты билген бул түбөлүктүү эл. Улуу мурас түбөлүк жашай берсин. Бүгүнкү көрсөтүүбүздү жыйынтыктадык. Саламатта калыңыздар.